Фатафаккаду ихванакум. Досуңарды издеп тургула. 3 күн көрбөй калсаң, изде. Фаинкана маридан, эгер ооруп калса, барып кабар ал. Эгер бир башында түйшүгү болсо, барып жардам бер. Эгер унутуп калса, барып эскерткин. Хазірет Абу Хурайраға біреу келді, айтты: «Мен сиз менен бир тууган дос болгум келет», — деди. «Сен, — деди, — Аллах жолунда достошуудун акын билесиңби?» — деди. «Жок, айтың, айткандай болом», — деди эле. «Аллах жолунда мени менен дос болсоң, динарыңды, дирхамыңды менен жогору көрө албайсың», — деди. «Эгер менден динар менен дирхамыңды үстүн көрсөң, сен Аллах жолунда дос боло албайсың», — деди эле. «Кечиресиз, анда мен бул даражага жете элекмин», — деди. Кудай жолунда сиз менен дос болом деп келсе, евро менен долларыңды, сомуңду, рублиңди менден жогору койсоң, анда Кудай жолунда достошо албайбыз, деди эле. «Анда мен бул даражага жетпеппин, кечиресиз», — деп кетип калды.